Рахмат, Айда Камчыбековна. Урматтуу Алмаз Акынжанович, мен сизди көңүлүңүздү Талас областынын көп жылдан бери бүтпөй жаткан соц объектилерине бурайын дедилим. Мына былтыр 70% бүткөн жана кооптуу деген объектилерди карадык. Бирок толугу менен камтый албай калдык да. Ар бирөөнө 3 миллион, 5 миллиондон берип баары токтоп калды. Ошол эле Талас районунда Нанаев орто мектеби, Шеркулов орто мектеби, Атай Огонбаев орто мектебинин Б блогу бүтүү алдында турат да. Ал жерде 375 орундуу мектеп салынып атат. Бул объектилер биротоло бүтүрбөсөк, дубалы туруп, чатыры толук жабылбай 5 жылдан бери бүтпөй турат. Огонбаев орто мектеби болсо 2012-жылы башталган, А блогу 2015-жылы бүтүп, калганы ачык асман алдында калууда. 2020-жылга капиталдык салымдар беренесине киргизип, бүтүрүү жагын колго алсак да, Алмаз Акынжанович. Андан тышкары райондон бир топ мектеп балабакчалары сунуштап, 6 мектеп балабакча капиталдык оңдоого 2019-жылы сунушталды эле. Соц комитеттин чечими 16-жылдан бери айтылып көтөрүлүп келе жатат, бирок жыйынтык жок да. Бул бардыгы кагаз жүзүндө калып жатат. Мунун баарын окуучулардын толук билим алуусуна кедергисин тийгизүүгө биз толук ишенебиз. Чечимдердин бардыгы ишке ашыш керек эле, бирок тилекке каршы андай болбой жатат. Мага буга чейин мектептин коллективдери, ошол жердеги жергиликтүү кеңештин депутаттары бир нече жолу кайрылышкан, бирок кайрылуунун жыйынтыгы болбой, мен бүгүн жооп бере албай жатам, Алмаз Акынжанович. Ошон үчүн эске алсаңыз, 20-жылга толук оңдоолорду дагы, капиталдык салымдарды да киргизип, ушуларды суроолорун, кайрылууларын канааттандырып берип коелук. Рахмат.